Жогорку кеңештин жыйынында социалдык фондун төрагасы Бактияр Алиев 2022 жылдын 1 октябрына карата пенсиянын базалык бөлүгүн 50%га чейин көтөрүү план алып жатканын билдирди. Ага ылайык пенсиянын базалык бөлүгү 4300 сомду түзөт. Бул бардык категориядагы пенсионерлерге тиешелүү болот. 1992 жылдан 1999 жылга чейин Тажик-Афган чегарасында өтөгөн кызматы жана Тажик-Афган чегарасында тынчтыкты орнотуу ардагерлердин союзунун түптөлүшүнө кошкон салымы үчүн Баткен облусунун ардагерлерине ардак грамота, күбөлүк жана төш белги тапшырылды. Советтер союзу ураган соң Тажик-Афган чегарасы кароосуз калып, Кыргызстандын аскерлери Орусия, Казакстан жана Өзбекстандын аскерлери менен катар Тажик-Афган чегин кайтарышкан. Тажик-Афган чегарасына 4000 ашык жоокер кирген болсо, Кызылкай шаарынан 38 аскер кызматчысы катышкан. Армиябызды түптөлүп атканда, Кыргыз Республикасы өзүнүн эгемендүүлүгүн алганда, өтө кыйынчылык учурда болуп турганда, өзүңөрдүн милдетиңерди Тажик-Афган чегарасында аткардыңар. Тынчтык орнотуучу аскер кызматчылары катары. Мына бүгүн Баткен облусунун Тажик-Афган чегарасында кызмат кылган жоокерлерибиздин 2-нчи жылдык мааракеси болуп атат. 2 жыл мурун Баткен облусу жана ошондой эле 6 облус биргелешип республикалык масштабта Тажик-Афган чегарасында кызмат өтөгөн жигиттердин уюмун ачканбыз. Мынакей, Кудай жалгап, быйыл 2-нчи жылдык мааракесин Кызылкыя шаарынын